29 күн asırda oğ atıldı. Anam boldardı atıp gelip taşap keçinde daha düşü var o ette. Yani kişiler benim turup gündüzüge barıp ketip gelip otam dedim boldar şeyde şundan beri. Bugün hem hazır bir 2 saat oldu ki geldi. Tankan oğu çıkıp gitti patarda banan çıkıp karasa qoğuşlar jügür kaç. Maşına kayınken marşrutlar vardı. Marşrutlar kayınkenler marşrut kayındı. Kaçıp jönedик da. Bizde endi hiç jardam yok. Oturaz endi özüz el akçalarыбызга алып memel oturaz endi apalarыбызга. Насатып өзүбүз жардам жок. Жаңы кадырга кирсек жок жардам деп калды. Анан кийин көрөбүз эми өзүбүзгө караштуу эмне кылып азыр келсек. Ушунда келгенден бери Эчтеге жардам алган жокпуз. кантип уланып жашоо? Анан өзүнүн баарыбызга акчалардан туугандарыкын алып жеп отурат. Анан эмне кылабыз анан? Тууган уртынан берип отурат анан. Кыйналса өзүбүз эле алсак деп ойлоп отурабыз. Эмне кылабыз анан ошону? Мана памперстер ham керек экен. Бардыгын жаш балдарга отуру сатып келип, жетип жетишпей жатат. Мана балдары ушул бойдон келген. Иштекебиз ала албай качып чыгып келдик. Ушул энди, ушинтип отурабыз энди, коркуп, Кудайдан тилеп, тынчылык болсун энди. Бизге көптөн бери эле өзү ушундай маалыматтар болуп аткан. Эми жалганбы, чынбы энди билбейбиз. Бизге ушу тажиктер оштой кылып басып койгонго уруш баштап жатат экен, этият болгула өзүңөргө деген мишмиштер болуп аткан. Ошо болду. Ошондой эле болду, оштой эле болду бизгечи. Биздин балдарыбыз Ырабат жакка карап кетти. Өзүбүз Баткенге биз Баткенге келип калдык. Жол ачыгы өтүп кеткиле десе. Менин азыр 2 кызым бири Коргонго качып кетти, бири Ырабатка кетишти. Семьясы менен. Мен 2 баламды алып Баткенге келдим. Келип лицейге жайлансак, место тар болуп бир койкага 2 бала болуп жата турган болуп калды. Анан биз туугандарыбыз бар бетте. Биз кетейик, мына эч жака бара албаган тууганы жоктор, муктаж болгондор жатсын деп биз буяка келдик. Биз лицейге жайланды эмеге. Баягы эмеде, гимназияга. Ошентип ишейтте жашап атабыз. Энди буларга эми рахмат, келиндерге рахмат биринчиден. Келатканыбызда энди барган эле маршрутка алып кайтты. Бири-бирине карабай алып чыгып келди. Биз келатканда ошо кара жерде тажиктер баш көтөрдү. Куралданган бир баш көтөрдү. Бирок биз олордун формасынан ажыратып тааныйбыз. Өзүнүн солдаттарынын формасы башка, олордун формасынын түсү башка. Биз ошондон тааныйбыз. Бирок бизге ок чыгарбады, өтүп келдик тынчаман. Бизден кийинки барган балдар ок жептир азыр. Кошуналар, аяш уулдарыбыздын машиналары күйүп кетиптир. Энди биз олор үчүн ham күнөөкөрдөй болуп турабыз, айтта турганыбыз. Биз үчүн бардык эл кыйналдычы. Бул биздин жогорттон эмне үчүн бийликтерибиз кийлигише албайт. Биз кыйынчылыкта, биз уктаган жокпуз. Ошо миш башталгандан бери. Бирок болду ошол. Этият болгула, оштой деп элейт экен деген сөздөр чыкты. Эми жалганчыны билбейбиз биз ham. Бирок өзүбүздү коргоп эле келип жүрөбүзчү. Түн ичинде уктай албайбыз, күндүзү гана эс алабыз биз. Себеби түн ичинде караңгыда энди мен границада турам. Ошо горячий линияда чекенги биринчи үй менин үйүм. Азыр Капчыгай айылы, Аксайда. Дайранын аркы бети. Капчыгай деп коет, таңги деп. Эшигимдин алдыда трансформатор бар, скважина бар, жокортку суу тарткан. Ошолорду аткылаптыр, үйүм күйүптүр дегенде угуп атам, бирок үйүм күйгөнбү, эмеспи, аны билбеймин мен. Энди шок болуп эле турабыз. 28 күнү түндө саат 4:30 соседибиз ойготту. Тургула атышуу башталыптыр деп. Турсак эле как положено угулуп атыптыр. Ошол жери биз мектепке жакын жашагандыктан баягы военныйлердин турган эмесиге жакын жашагандыктан как положено эле угулуп атты да бизге атышуу. Анан 4:30 эле туруп кийингиле дан Баткенге жөнөгүлө деди. Жолдошу машинеси болгондуктан Баткенге бизи 5:30-6 жакын алып келип таштап коюп өзү кеткен. Жаш балдарыңыз бар беле? Ооба, колумда 2 жашар балам бар болчу. Өзүм кошпойлумун дагы. Ошого эмеге чыдабайсыңар, кете бергиле деп мени, кайненем бар эле, кайнежем 4 баласы бар эле. Бардыгыбызды бир машина кылдан алып келип Баткенге түшүрүп коюп өзү кеткен. Ошол бойдо мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Аткандан кийин анан биз качабыз да, ого чейин качпайбыз. Биз дагы жерибизди бергибиз келбейт да. Бирок мажбур качабыз бала чакабыз менен. Күйөөлөрүбүз, балдарыбыз, мектеп окуучу катта балдарыбыз калат үйдө. Калган азыр. Жок, свет жок да, баягы столбаларыбызды, мемелерибизди атып ташлаган үчүн күйөөбүз менен балдарыбыз менен сүйлөшө албай жатабыз. Свет жоктан телефондор өчкөн да. Анан Баткенден эле сурайбыз, сен качан сүйлөштүң десең, кечээ сүйлөшкөм дейт, тынч дейт. Ошон менен отурабыз да. Эч айла жок да. Үйдө ошол уктап жаткан жеринен мына ушинтип ушул кийимдерибиз менен эле кийгенбиз. Баары
колубузда эч нерсе жок. Анан ушинтип качып келдик да. Ушу бойдон. Башка эч нерсе алган жокпуз. Ушу бойдон качып келдик. Эми үйүбүздү конкретный бүтүрүп, ремонтторго чейин бүтүрүп, эми путубузга турдук эле да. Баардыгын таштап чыгып келе бердик. Ошо болгон үстүбүздө ушул эле кийим менен башка эч нерсебиз жок бизде. Документтер менен. Үйүмдү кетишкенде ушинтип жасадым. Ушинтип бүтүрүп залга чыктык эле да. Залды бүтүрүп атат. Ал эми бүтүрбөй эле койботтум да.